Демек, ошол иш ой, сүзө качырып эле, кандай бул? Эмне кылабыз? Баягытан бери күтүп турабыз биякта. Ой, кабыл алам да, мындай бир кезек кезеги менен кире берип, ушинтип эле ар ким эле чебурашкасын жетелеп эле кире берсе боло береби? Эмне, өзүңүз крокодил болсоңуз эле, бирөө көзүңүзгө чебурашка көрүнө береби? Бул чебурашка эмес, бул чычкан керек болсо. Эй, маданияттын адамы болгондон кийин маданияттуу болуп, кийген кийимди кичине маданияттуу болуп кийинип келиш керек биякта. Биз деген биякта серьезный иш жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Эмне тууралуу сүйлөшүп атасың? 15, 16-сентябрда «Эки дос эмне дейт» деген концертте суроолор боюнча элдер мына Кыргыз драма театрында, ошону сүйлөшүп атабыз биякта. Силер болсо сүзө качырып кирдиңер. Ой, мен деле ошол боюнча келдим. Тиякта элдер ызы чуу кылып атышат, билеттериңер подземкаларда алып сатарлардын колуна сатылып атат деп, ошону театрдын кассасына саттыргыла деп, ошону айтат, ошону айтып коеюн деп келдим. Анда түшүндүм. Азыр мен могу экөөнө дух берип коеюн. Мен көп убакыт албай, коногубузду чакыралы. Коногубуз деген мен өзүм Жалал Абаддык болгону менен Ошто көбүрөөк жүрүп, оштуктай эле болуп калгам. Мен эми сиздер деле, өзүңүздөр деле күтүп аткан болсоңуздар керек, кандай болуп калды экен, чоңойду деп. Дагы эле ошол боюнча эле өмүр бою ушинтип жүрүп өтүп кетет окшойм ушуну. Өткөндө бирөө айтат: «Сиздики эле жыргал экен да, тынар экен», — дейт. Эмнеге десем, борон чеке менен ээрчишип жок, ар бир кесиптин түйшүгү бар. Бул кишиге кошулгандан бери деле, кошулгандан кийин деле түйшүгүм көбөйдү. Муну менен кошо жүрөм, каяка барса кошо барам: туалетке, магазинге, каяка. Ушу жалгыз кое берсең эле, беш, алтынчы, жетинчи класстын балдары уруп, телефонун алып коюп эле, беле болдум. Ушу киши менен жүрүп, разборщик болуп кетмей болдум мектептин балдарына. Алдыңыздарга чакыралы республикабыздын эмгек сиңирген артисти, өзү кичинекей болгону менен кыргыз сатирасында өзүнүн чоң орду бар ажекебиз, артисттердин арасынан эң биринчи жолу ажыга барган экебиз. Мынакей, беш убак намаз окуйт. Беш убак намаз окуса, беш убак таарат алат, экологический таза да. Элдер самындап алса, бул киши мила менен алат. Республикабыздын эмгек сиңирген артисти, алдыңыздарда Борончу Кудайбергенов. Кол чабуу менен келиңиздер. Неме, рахмат. Азыр, азыр, ар жагын сайып алыңыз. Мынаны бияка алып коелу, микрофон. Ушу Самара менен Асан аке эч жарыбады ушу микрофон. Ушу Асандын колунда жок деген бечара. Майли, Самаранын бир тоюна үч микрофон келет болбосо. Муну бербеймби? Ассалому алейкум, ассалому алейкум, агайын туугандар! Рахмат сиздерге, алтындай убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге чоң рахмат. Майрамыңыздар менен! Айымдар, эжекелер, апалар, карындаштар, майрамыңыздар кут болсун! Өзү жашоо аял затынан башталат дейт. Мына сиздер бизди жашоого алып келип атасыздар. Жашоого алып келгенде дагы өмүр менен өлүмдүн ортосунда кыйналып, мына ошону сиздер аркылуу жашоо уланып атат. Ошон үчүн бар болуңуздар, сиздерге ден соолук, майрамыңыздар менен! Рахмат. Болгону 580 сомго үйдөгү интернет менен телевидениеге 55% арзандатуу. Жогорку ылдамдыктагы интернет, 200дөн ашуун телеканал, кинотеатрларды көрүү мүмкүндүгү жана белекке приставка берилет. Сайма күйгүз, толугу менен кошул. Куш келипсиз, ажака. Жаман кишини неудобный кыласыз да. Эмнеге? Мен азыр сиз чыкканга чейин сизди аябай мактагам мен туугандарга. Ажы беш убак намаз окуйт деп атсам, сиз чыгып алып мынтип баштадыңыз го. Ажы эмес эле, ажы кыз болуп калдыңыз го мына. Сүйүнүп кеттим да, көптөн бери сагынышып жолугушкандай. Мен билгенден ажылар мынтип жүрчү эле да. Мынтип жүргөн ажыны көрө эле экенмин такыр эле. Шустрый ажы болсо керек. Жок, негизи азыр бийлеп атканыбызды көрүп, бирдеме эсиме келип калды. Ушуну бир нерсени тактап сурап алайынчы. Ажыга барып келген сен мээриң барсың. Мына сакал коюшат го, мына залда деле отурасыздар го, сакалы барлар отурат, сакал койгондор бар го, жигиттер. Ушу сакалдар рабочийби? Эмнеге рабочий? Муну сураганым, фонограмма сакал жаман көбөйүптүр да, аке. Бир жолу ушу Элдорадо Грандка ресторанга тойго келип калсам, беш алты сакал койгон бала келди. Беш алты сакал койгон бала келди дагы, мындай жерде турсам, «Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракату» деп өтүп кетишти. Жакшы, бүгүн халал той болот экен, тынчыраак болот экен деп атсам, антракттан кийин баягы балдар кайра өтүп кетти. «Болусазбы?» деп кайра өтүп кетти анан. Эми алар балким КамАЗ айдап алыстан келаткандар, сакалын албай. Билбейм. Анан андан кийин үйлөнүп аткан бала банкта иштеген бала экен. Эми кайсы банк экенин айтпай эле коеюн, алар неудобный кылып. Коллективин чакырдым банкта иштегенде. Коллективи чыкты дагы, коллективдин арасында бир оронгон кыз бар экен да. Ушундай оронгон, айлана эки эле көзү калган да, калганы бүт. Ал каягы менен жеди билбейм, алдынан тыгып алып кирдиби же көзүнүн үстүнө салып жеди берди, билбейм. Үстүн полный орогон, бирок көйнөктүн этеги эмне жерде турат да. Анан ойлодум, бияктан кыркып үстүн оро бер экен, кандай болгон дедим. Анан сөзгө чыккандан кийин тамашага салып тамашалап койдум. «Эмне болду, карындашым, бияк Аллах үчүн, бияк Абдрахман үчүнбү?» деп анан кийин. Эми мейли, мен анан жоопту сен тургузуп албай, анан айтып берейин, э. Эми сурап койдум эми. Куш келипсиз, мынакей, Ошко. Анчадан бери келе эле, кечээ жакында Нарынга барып келдик бокем жердештерине. Кайнагам да бир эмес, эки карындашым берди бечара. Кол ачык киши да, сурасаң бере берет десең. Нарынга барып өзгөчө бир жаңылыкка күбө болуп келдим, баке. Баягы биз жактагылар кичине бойлору чоңураак болсун деп, ошон үчүн карындашым берип атпаймынбы. А мен өзүм бияка келип акырын майдалап атам. Майдалап, майдалап жок кыла берейин деп. Жерде ажылар отурат, астагфиралла деп коюп. Нарынга барып көрүп келдим. Эң башчысы, өнүгүүнүн жолунда экенбиз, өсүүнүн жолунда экенбиз. Поезд жол түшүп атыптыр Нарынга. Буюрса. Көрүп сүйүнүп калдым. Жакшы болуптур, кайын журтка поезд жол салынып калып, баягы токтоп турган вагондорду таза нары бери айдап жыргап калышат экен да ошол жерде. Азыр иши кылып, каерде токтоп турса баарын чиркеп жүрө турган болду. Жакшы болду өзү. Ооба. Биздин айылдын ортосунан өтүп атат. Биягынан ак кыштак, биягы кара кыштак деп коебуз. Экөөнүн ортосунан жол өтөт. Анан эми элдин баары эле чыкканда карап атышат, ошол мындай ушул жерден жол өтсө жакшы экен да, көмүр ташылып калат экен бияктан, отун суу, анан эл ташыйт экен деп сүйлөшүп атабыз да. Анан ичибизден ойлоп калдык да, эгер эл ташыла турган болсо, анда туалетти кичине бийигирээк жасап коюш керек экен э деп өзүбүзчө. Поездде отуруп кетип атып алаксыбасын деп мындай. Жок, аны эмне, эки жагын көтөрүп эле койсоңор болду, аны эмне үстүн жапсаңар, эмне коркосуңарбы анын ичинде кандай? Жок, болбойт. Жабыш керек да. Үстүн жапкан болбойт, мындай шабададам шамал кылып, маза кылып отуруш керек, көзүң ачышып кеткен, ошонун ичине отура бергенден керек. Таза аба жакшы да. Жок, эми жок, ушуну кээ бир ушуну туура эмес ойлойт да. Туалет өзү дүйнөлүк мындай маданияттын бир немеси да, билген адамга. Таармаңыздар го, мына кечээ Таласка барганда деле көрдүңүз, Чүйдө деле туалетке мына Өстү, Ошту, Жалал Абадта өзгөчө мына башкача карайт да. Любой адамга жакшы да. Ичке кылып стяжка куюп койсоң, таза барып келесиң, таза келесиң, конок келсе деле жакшы. Анан силер де билбейм, таш атышасыңар баягы, эмне беле, анар жерге таш таштап коюпсуңар. Суу көлдөп муз болуп кетип, хоккей ойнойсуңар баягы жерге, билбейм. Жок, мен түшүндүрүп коеюн аны, сен эми жаңы кийимде, кышында да, жайында да барсаң билип алганыңа жакшы да. Биринчиден, бизге мындай туалетке чейин мындай цемент кылып бир жол жасап койгонго болбойт. Эмнеге? Себеби дегенде, биздин туалетибиз бир эле жерде тура берет, кээде бияка туруп калышы мүмкүн, кээде бияка туруп калышы мүмкүн. Анан ар бирине эле цемент жол сала беребизби ушинтип эле? Огороддун баарын цементтеп салбайлыбы анда? Картошка тигиш керек да аяка. Силер ары бери жылды темир очоктой эле пайдаланат экенсиңер да. Ооба да, биз мындай таза улам тазалап туруп. Ошон үчүн биз туалетке кетип атканда мындай ар кай жак менен барабыз да, бирде биягына, бирде биягына, кээде кошуна жактан деле келе беребиз. Себеби туалетке баратканда биз мындай жана чөп үзө кетебиз да, чөптөрдү. Бул экологический бумага деп коет мына. Şimdi Кечээ ушинтип атса, чөп жулуп барабыз деп атса, мына деди бир эже отуруп алып, «Кыштачы?» дейт. Деди эле айткан, кышта кар тоголокто болушат деп койду мына. Таш, таш, таш. Же марар жерге таш мындай. Эме, таш мындай тоголок таш, сүйрүү таш, жалпак таш. Чоңураактары жана жолдо калат, майдараак ушул жака кетет. Билем, мына кечээ көрдүңүз, а мына өзү өз айтсачы, чал айт эми, айтпаган да болбойт. Айылга туалетке мындай көрдүңүз, брусчатканы үйдө. Бизде мындай адамдын бутун койгон брусчаткалар чыгып калган ажатканага отуруп, ошондо эле коюп койсом, баягы бир иниси келип тур дагы, туалетке кирип кетип, ошону көрүп, чечип кириш керек экен да, туфлисин чечип, пайпакчан кирип кетиптир туалетке. Ушундай. Эмнеге биз жакка кетип аткан таш менен барат? Себеби дегенде, мына жайдын күнү баткак болот дейм азыр, э? Азыр дагы эле кыш бизде. Ошон үчүн стяжкалап коюп атат. Жок, ошол таштан мына, себеби дегенде, улам улам арга жерге коюш керек болуп калат да, өзгөрүп турат да, суу кээде биякта болуп калат, кээде биякта болот, ошон үчүн таштан ташка секирип мынтип барасың да. Иши таштан ташка секиргенде тайгаланып кетпес үчүн жанагы бала кезде мындай эме ойночу белең, мындай секирип. Мак. Мак, ошо. Мак ойногон болсоң, анда сага жакшы. Себеби анда тайгаланбайсың. Себеби мак ойногондо мындай ташка секирип, мындай буттун амортизациясы жакшы иштейт да мындай. Ошону бияк ташка секиресиң, анан бияка секиресиң. Анан бу жерде основной эки кирпич бар. Анан ошол жерге опа деп секиресиң. Бияк стена да. Анан кайра опа деп. Ошо туалет жактыбы силерге? Жок, үйрөнүп алыш керек да, жакшы да. Силер ошо туалетке да жөн барып келип, мак ойноп жүрөт экенсиңер да, ошо демейт анан. Жок, сен карап турасың. Жанагы жерге барганда эки основной кирпич бар деп атпаймынбы бу жерде? Ошонун бирөөсү, бир кирпичи жок болуп калышы да мүмкүн. Себеби бери жака жылдырып кое берет да, таш жок болуп калса. Ошон үчүн сен жанагы основной жерге барганда мындай турсаң, биягында кирпич жок болуп калса, биягы үйдө болуп калат да. Ошондо сен отурганда мындай мотоциклдин люлькасына отургандай отурасың да мону. Анда да жөн отурбай эшикти кармап отурушуң керек. Эшикти кармаганда дагы жөн отурбай шыкаалап отурушуң керек. Себеби бирөө келатса кыйкырып коюшуң керек да, өө деп. Эмнени кармап отуруш керек дейсиң? Эшикти. А силерде эшик жок да, шалча да, аны эмнесин карма, каерине кармайсың? Зато шалчада да тешик бар да. Колуң салып отурасың. Келесең туалетке, мак ойноп анан. Силерге көн го, мына 60-70теги апаларыбыз отурат, а? Кокус булар кудага барып калган болсо силерге. 60-70теги аял ошондо мак ойноп жүрсө. Ар жакта көргөндөр айтпайбы, кудагы ишинде болуп калыптыр деп. А жок, а кишилер мындай ой жүгүртөт да баардык нерсегечи. А кишилер барат, мындай ташка барат, мындай таш болот. Эгерде бу жерде таш жок болуп калса, калашын чачып коюп коюп, үстүнөн басып өтүп кетет. Кайра буту менен алып алып бияк коюп. Эмнеси болсо да жакшылык болсун, куш келсиз. Борончу Кудайберген кол чабуулар менен алдыңыздарда. Тынар Курманалиев.